Саламатсызбы? Сиз BBC дүрбүсүндө подкаст берүүсүн угуп жатасыз. Мен Кубат Чекеров, коомдук ишмер Дастан Саргулов менен маектешип, мындан бир кылым мурда болгон Шабдандын ашындагы чоң ат чабышта чаар аттын чыгып келип байга алгандыгын тарыхый булактарга таанып айтып беребиз. Айтылуу Шабдан Баатыр 1912 жылы апрель айында дүйнөдөн кайткан, октябрь айында анын ашы берилген. Ошол ашка катышкан Дмитриев аттуу адам Туркестанские ведомости гезитине макала жазган. Ошол макалада аш учурунда чоң ат чабыш болгону, анда кыргыздын гүлүгү чыгып келип байга алганы жөнүндө айтылат. Дастан Сарыгулов ошол макалада жазылган окуяга токтолуп, Шабдандын ашында болгондой чоң ат чабыш кыргыздардын кийинки тарыхында боло электигин белгилейт. Аш болсо күзүндө өтөт, ашта бул чөлкөмдө мурда болуп көрбөгөндө чоң ат чабыш өткөрүүнү чечишет дейт. Мен кошумчалап коеюн, 20-чы кылымда мындан үйдө, мындан көлөмдүү ат чабыш болгон эмес, 20-чы кылымда. Демек бүгүнкү күнгө чейин бул ат чабыштан улуу ат чабыш боло элек. Муну баса белгилеп коюшубуз керек. Ашка келген меймандар жакын айылдарга, а көбү кичи кеминдеги 30 чарчы чакырым жерге тигилген 2,5 миңден ашык боз үйлөргө жайгашкан. Чогортодо Шамдандын өзүнүн боз үйү болуп келгендерге жарманка уюштурулган. Тартип өтө катуу сакталган. Бейбаштык кылган эч ким болгон эмес. Бул жагынан кыргыздар мактоого татырлык болду деп жазылганын айтып, Дастан Саргулов сөзүн улады. Мен ал жерге 11 октябрда келсем 40 миңге жакын эл чогулуптур дейт. 40 миң. Негизинен Бишкек менен Прижевальскийден келишкен кыргыздар экен. Булардан бөлөк Жетису облусунун Верный жана башка уездеринен, ошондой эле Сырдарья облусунун Олуята уездинен жана Ферганадан келгендер бар экен дейт. Орустардан болсо кошуна жайгашкан Самсоновский станциясынан, Михайловский кыштагынан 21 чакырым аралыктан келишиптир дейт. Булардан бөлөк орус чиновниктери, көпөстөрү, верни жана башка жерлерден келишкен өкүлдөр жүрөт дейт. Эң чоң ат чабыш 14 октябрда болгон. 25 атка байга сайылган. Баш байге 5000 сом сайылган. Эгерде 1 теңге 1 кой деп баалашканын эске алсак, 500 000 койдун баасы сайылган деп айтса болот. Экинчи байгеге 1000 сом, үчүнчү байгеге 500 сом, төртүнчү байгеге 200 сом, бешинчи байгеге 100 сом, алтынчы, тогузунчу байгелерге 80 сомдон 50 сомго чейин сайылган. Ат чабышка чалыш жана таза кандуу англис тукумундагы күлүктөр келди. Англистин чалыш тукумундагы казактар, орус Малышевтин Лира, казак орус Плотниковтун Жан, аскер старшина Быковтун англис түркмөн кыргыз тукумундагы Жучок айгырлары, ал эми англистин таза кандуу ургаачы жылкыларынан казак орус офицери Хорунжий Шабелинге таандык, Рыткевичтин жылкы заводунан 3 асый Заза, Ташкенттеги Лермонтовтун жылкы заводунун белгилүү спортсмен казак орус офицери Алментьев алып келген 2 асы Жакерия бар болчу дейт. Булардын ичинен 3 айгыр мындан 1 жыл мурдагы эле Верный шаарындагы Шабдандын ат чабышында баш байгени алышкан, ал эми Алментьевтин Жакериясы Ташкенттеги 25 чакырым аралыкка болгон ат чабышта офицердик байгени, андан соң Самарканда өткөн дагы бир мелдеште генерал-губернатордун байгесин жеңип алган. Ат чабышта кыргыздар аяк шилтешине оор болот деп күлүктөрүн такалашкан эмес. Күлүк чапкан чавандестер 13-14 жаштагы кыргыз балдары. Алтыгүл алардын ичинде кыз балдар дагы ат чаап келгенин өз көзүм менен көрдүм деп жазат Дмитриев. Кайсы улуттан 13 жашар кыз бала 40,5 километрге ат чаап таап көргүлөчү? Кайсы Турциядан болобу? Андай жок.
Алардын баардыгы аттын кулагы менен тең ойногон жаш балдар. Аттар 45 чакырым алыстыкка чабылып, баардыгы жарышка 172 күлүк ат айдалган. Сибирдик казак орустардын аскерлери ар кай жерлерге кароолго коюлду. 14 октябрда күн жадырап тийип турду. Биз Боролдойго келсек 40 миңден ашык жөө атчан кыргыздар жолдун эки тарабында казанактап турушуп калган экен. Баш байгени Альметьев мырзанын Жакериясы деген гүлүгү алат деп эл дуулдап калыптыр. Бирок андай болгон жок. Бишкек уездинен Талкан волосундагы Борончу Үтөгөн уулунун күлүгү биринчи болуп маарага келди. Ар бир чакырымды 1 минут 35,5 секундда жүгүрүптүр. Мурдагы рекорд 30 чакырымга чабылган Колосовскийдин күлүгүнө тийиштүү болчу. Ал ар бир чакырымды 1 минут 37,5 секундда жүгүрүп өткөн экен. 2 секунд эрте келген экен да. Ошентип Борончунун күлүгү жаңы рекордду койду, Дмитриев жазат. Андан соң 3 минут 40 секундтун кийин 8 ат келди дейт. Биринчи байгеге келген адам 3 минут 40 секунд алдыга келген экен да. Жомок мындай ат чабышты. Алардын баардыгы кыргыздардын күлүгү болчу. Шабдандын ашындагы ат чабышта биринчи чыгып келген гүлүк чаар ат болгону Дмитриевдин макаласында жазылган эмес. Анын чаар аты экенин Дастан Саргулов Башка Булактан 1995 жылы чыккан санжара изилдөөчү Төрөкан уулу Эсенгул жазган Кыргыз санжарасы деген китептен таап чыкканын айтат. Күндөрдүн биринде күн тууга куда түшүп, тоздоп мал алып барган адамдар болот. Ошол тогуз малдын ичинде бир котур бышты чыкма чаар жылкы кошо келген дейт. Ал чаар быштыны алып калган ээси багып, бышты асый болгондо айыл ичиндеги той тамашаларда ат чабышка кошуп, анда санда чыгып келбесе көпчүлүк учурда калып калчу экен. Чаар аты сыртынан караганда күлүк боло тургандай деле кейпи жок. Сөөгү чоң, айбаттуу, буту колу түөнүкүндөй талпайган, сырткы көрүнүшү шалпайган жылкы экен дейт. Ошондуктан айрым кишилер чаар аттын ээсине сен атыңды ат чабууга кошпой эле кой деп мазактап коюшчу экен дейт. Бул чаар чабылып жүргөн учурда Шабдан менен Байтык тирүү экен. Кийин 1912 жылы Шабдан Баатыр өлүп, анын ашы бир жылдан кийин ашы берилгенде кыргыздын баардык оюн тамаша өнөрлөрү албетте чоң ат чабыш болгон. Ошондо көп аттын ичинен Солтонун чаар аты жайдак чабылып биринчи болуп чыгып келген. Келгенде да башка аттардан бөлүнүп 3 мүнөт берде 400 метр алдында келип 5000 сомго байген алган дейт. Чаар ат деп атат. Мына ушундан тартып Солтонун күлүк чаар аты деп даңкы чыгып көп жылдар алдына ат чыгарбаган ченде жок күлүк ат аталып калган. Шабдандын ашындагы ат чабышта кыргыздардын чаар атынын чыгып келиши, алдыга чыккан 8 аттын баары тең кыргыздардыкы болгондугу Саргуловдун баамында кыргыз жылкысынын касиетин, кыргыз сайыпкерчилик өнөрүнүн жетишкендигин көрсөтөт. Демек, тарыхта атагы чыккан, санжарада калган чаар ат жөнүндө маалыматтарды чогултуп, изилдеп, анын асыл тукумун улуу азыркы бийликтин, окумуштуулардын жана ишкер сайыпкерлердин алдында турган орчундуу милдет болуп саналат. Сиз BBC дүрбүсүндө подкаст берүүсүн уктуңуз. Мен Кубат Чекиров. Коомдук ишмери Дастан Саргулов менен маектешип, 20-нчы кылымдын башында болгон Шабдандын ашындагы чоң ат чабышта чаар аттын чыгып келип байга алгандыгын айтып бердик.